Мисалы, айдоочу катары момундай кетип бараткан болсом, мына фарамды күйгүздүм, момундай кылып көздү жейт экен. Аварийкаңызды иштеп атасызбы? Аке, урматтуу айдоочулар, өзүңүздөр көрүп аткандай, башка айдоочулардын, артта келаткан айдоочулардын көзүн жеп, жол кырсыкка алып келиши мүмкүн да. Иштете бериңиз, иштете бериңиз. Аке, эмне максатта койдуңуз, байке, могу эки поворотникти, ушундай лед лампочкаларды? Бул артыңыздагы айдоочуларга тоскоол жаратат да, билесизби? Иә, ооба. Сиз кандай кыласыз эми муну? Караңызчы, могу жерде турганда эле жеп атат да көздү. Мисалы, азыр бул эми, я понимаю, красота, бирок башка айдоочуларды ойлоп коюш керек да. Э, документтериңизди бериңиз. Аке, алдына кызыл свет койгон, ал эми артына болсо он лед лампочка койгон. Мынакей, байке, көрдүңүзбү? Негизи ушундай күйүш керек да. Мына азыр туура кылдыңыз алмаштырып коюп, эми башка айдоочуларга тоскоолдук жаратпайт. Бирок сизге тиешелүү буга чейин кылганыңыз үчүн протокол жазылып берет, макулбу? Төлөм коду, байке, бул шекилде жазылган.